Aksu'dagı Kerben aeroportun оңдоп түзөө жумушу августка чейин бүткөрүлүүгө тийиш. Төрөганын талабы. Туруктуу коррупциялык схема уюштурган, массаж салондорун калкалаган милиция кызматкерлери кармалды. Кыргыз эл акыны драматург Райхан Шүкүрбековтун 110 жылдыгы акынды эскерүү кечеси. Эми ушул жана башка жаңылыктар менен күнжүрүш маалымат программасынын толукталган чыгарылышынан таанышасыздар, саламатсыздарбы? Студияда Шикер Сатыбалдыева. Кербен аэропортунун келечеги кең, бул тууралуу Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев Жалал Абад облусуна болгон иш сапарынын экинчи күнү Аксыдагы аталган Аба майданга барган учурда билдирди. Аэропорт ишке берилсе 350 миңден ашуун тургуну бар Аксы, Алабука, Чаткал райондорунун, Таш Көмүр шаарынын жана Шамалдусай, Кызылжар эли үчүн аба каттамачылат. Иш сапардын жүрүшүндө төрага Аксы райондагы бир катар айыл аймактарды кытырып, калктын көйгөйлөрү менен таанышты. Кененирээк кийинки материалда. Жалал Абад облусундагы иш сапарынын экинчи күнү Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев заманбап шартта толугу менен бүткөрүлүп, бирок учуу тилкелерин кеңейтүү жана аларды асфальттоо иштери аягына чыга элек Аксы районундагы Кербен аэропортунун абалы менен таанышты. Төрага Манас эл аралык аэропорту ачык акционердик коомунун башкармалыгынын жетекчисине аба майдандагы ушул жылдын август айына чейин бардык жумуштарды бүткөрүү талабын койду. Азыр канчасын жасаш керек болот? Жети бакыр канчасын жасаш? Жок, булар могун жасашкан. Бийчи, могун булар өзүнүн бортуна расчёт деп жазап коюшкан. И Бабакан вот 7,5 метрден 15 метр жазаш керек, и могу перронун жарымын жазаш керек. Узундугу жетиштүү эле экен да, только узундугу 1740 метр. Аталган аэропорт ишке берилсе Аксы, Алабука, Чаткал райондорунун, Таш Көмүр шаарынын жана Шамалдуу Сай, Кызылжар 12 шаарчаларынын 350 миңден ашуун тургундары үчүн аба каттам ачылып, жергиликтүү элге ыңгайлуу шарт түзүлөт. Андан ары төрөга Аксы районундагы аймак үчүн өтө маанилүү болгон узундугу 7 чакырымды түзүп, сыйымдуулугу 8,3 метр куб секундка барабар курулуш иштери жай жүрүп жаткан Ак Терек каналынын курулуш иштери менен таанышты. Аталган суу каналы Падышата дарыясынан башталып, Беш Батман каналы аркылуу Иринжит өрөөнө чейин өтөт. Иш сапардын жүрүшүндө 200 гектар жерди суу менен камсыздаган Барпы каналынын курулушу тууралуу да сөз болду. Өз кезегинде төрага Нурланбек Шакеев аталган каналды аягына чыгаруу үчүн Коштөбө айылындагы 2004 жылдан бери колдонулбай жаткан суу түтүктөрүн пайдаланууга чакырды. Товарып ошону тешишиң керек да. Ошондо 4 жактан иштетип жүрөт, туурабы? Ошо 1 жылда кача казды? 1 жылда азыр 200 метрден казылды. Себеби андан ашык эч кандай кесет албайбыз. Жок. Нурлан Токмоевич, мындай экен. Биз Кытай фирмасына да тапшырабыз деп көрдүк. Эки фирмасы келип кетти, алар да аткасы болбойт. Мунун иштөө тартиби өтө татаалдаштырылган нерсе экен да. Фирманын эки жарым, бийиктиги только 6-7 адамдан ашык адам иштей албайт. Техника иштебейт ал жерде. Жардырат, ташыйт, жардырат, ташыйт, ташчыкканын баары бетондойт. Мындан сырткары парламент жетекчиси Аксы райондук ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун ишмердүүлүгүнөн кабар алды. Спикер 1960 жылы имараты санитардык бактериологиялык лабораториясы Фин тибинде салынган борбордун көйгөйлөрү менен таанышып, жаңы окууну бүткөн жаш адистерди аймактарга тартууга багытталган атайын программа иштеп чыгуу боюнча сүйлөшөрүн билдирди. Ошондой эле төрага Аксы районундагы бир катар билим берүү мекемелеринен кабар алды. Алсак өткөн жылы ноябрда бүткөрүлүп, учурда 500 жакын окуучу билим алып жаткан Карасуу айыл аймагында жайгашкан Жеңи Жок атындагы орто мектебине жана Асанбек Жаныбеков атындагы билим уясында болду. Парламент төрагасы эки мектепте тең мугалимдер жана окуучулар менен баарлашып, эки мектепке Жогорку Кеңештин атынан заманбап компьютерлерди тапшырды. Ушул мектепке зарыл каражаттын бири деп ушул сиздерге мына 6 компьютер алып келдик. Эми ушуну жакшылап окуучуларга үйрөтүп, аз да болсо көптөйгөн колдонуп ушул биздин келечек буундарга, эртеңкибизге
ушул жерден жакшы окуучулар окуп чыгышсын. Жергиликтүү эл менен да жолугушуу учурунда тургундар айылда бала бакча маселеси курч экендигин белгилешти. Мындан улам архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин өкүлүнө бул жаатта долбоорду иштеп чыгып, кийинки жылдын планына киргизүү тапшырмасы берилди. Көйгөй бүтпөйт экен да, көйгөйдүн баары бир санда жашоонун деле кызыксызыгы артта калат окшойт. Ошол жерде мен бир нерсени кошумча кылдым эле. Биринчиси ушу спорт зал жаштардын ушу суранычы деп. Анын экинчиси баягы жүрөк кан тамыр болгон жол деп. Анткени түшүндүрүп айттым эле. 2010 жылы пандемияга байланыштуу токтоп калган, жок бардыгы бүтүп, ал эмес биринчи траншада которулуп калды эле да. Ушу эки чейин келип калат эле аскай. Анан жанагындай баткен указ болуп кетти, биз туура түшүнөбүз. Анан ошентип ошентип кечигип элибиз баягы нарака жылдырып койду. Иш сапардын соңунда спикер Аксы районунун Ак жол айыл аймагындагы райкомол айылында жайгашкан номер 20-30 Ташкулов атындагы орто мектептин спорт залынын курулуш иштеринин жүрүшүн көрдү. Мындай заманбап жакшы спорт зал болот. Анан ушул айылдын жаштары, ушу дени сак мындай мыкты азаматтардан болуш керек. Эми бир сөз менен айтканда өзүңүздөр билесиздер, мына акыркы 2 жылдан бери биз өлкө боюнча бүт ушундай спорт залдарды эле эмес, мектептерди, бала бакчаларды, ооруканаларды аябай жакшы ирет-ирет менен куруп атабыз. Бул жайдын курулуш иштери 2019 жылы республикалык бюджеттин эсебинен башталып, быйылкы жылдын май айында бүтөрү пландалууда. Нурланбек Шакиев спорт залды салып жаткан компаниялардын өкүлдөрү менен баарлашып, курулуштун сапатына өзгөчө көңүл бурууга чакырды. Андан соң жергиликтүү эл менен жолугушуп, көйгөйлөрүн укту. Таза Гүлүм Илбекова, Самаган Тайырбеков, New TV. 28 майда Жогорку Кеңештин депутатын шайлоодо добушту электрондук жол менен берүү боюнча чечим кабыл алына элек. Бул туурасында борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Узарбек Жылкыбаев билдирди. Айтымында электрондук добуш берүү боюнча 9-апрелдеги жергиликтүү кеңештин шайлоосунун жыйынтыгынан кийин белгилүү болот. Президент Садыр Жапаров Жогорку Кеңештин Ленин райондук бир мандаттуу шайлоо округуна мөөнөтүнөн мурда шайлоону 28 майга белгилеген. Аталган саясий жарыш мөөнөтүнөн мурда өтүп жаткандыктан шайлоо мыйзамына ылайык бардык иш аракеттердин убактысы 3-тен 1ге кыскарат. Ал эми саясий жарышка жогорку билими бар 25 жашка толгон Кыргыз Республикасынын жараны талапкер боло алат. Жаран өзүн өзү көрсөтсө болот жана партия өтүлгөн съезде жабык добуштун негизинде тандалган жаранды талапкер катары көрсөтө алат. Жылкыбаевдин айтуусунда талапкердин каттоосу кайсы жерде экени эске алынбайт. Муну менен бирге талапкер шайлоо фондун ачып 100 000 сом күрөө төлөшү керек. Белгилей кетсек, борбордук шайлоо комиссиясы 27 мартта аталган округтан жогорку кеңештин депутаты болуп дайындалган Жанбек Абировдун мандатын өзү жазган арызынын негизинде ажыраткан. Белгилей кетсек, борбордук шайлоо комиссиясы 27 мартта аталган округтан жогорку кеңештин депутаты болуп дайындалган Жанбек Абировдун мандатын өзү жазган арызынын негизинде ажыраткан. Буга борбордогу ресторандардын биринде Абировдун катышуусу менен өткөн мушташ себеп болгон. Документтердин баарын алып келгенден кийин биз кабыл алып, анан билесиздер, баягы электрондук талапкер порталы бар, аны менен текшеребиз. Жанагы соттолугу жөнүндө мурун биз справка о несудимости талап кылчу деп, азыр анын кереги жок, биз аны өзүбүз текшерип алабыз. Ошондой эле диплому бар жок экенин Билим берүү министрлиги аркылуу текшерип алабыз. Бардык шартка ылайык келсе, аны талапкер катары каттап, анан баягы мөөнөтү келгенде үгүт иштерине катышып, мыйзам талаптарын бузбай, шайлоочулардын добушун сатып албай, же болбосо дагы бир топ укуктарына жараша эле чектөөлөр да бар да, ошолорду аткарып шайлоого катышып, анан кайсы талапкер көп добуш алса ал баягы жеңүүчү деп аныкталат. Президент Садыр Жапаров бүгүн Кытайдын коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин саясий бюросунун мүчөсү Ма Синжуйду кабыл алды. Кытай компартиясынын өкүлү Кыргызстандын аймактары менен кызматташууну активдештирүүгө ниеттенип жатканын, бул маселе күн тартибинде турганын белгиледи. Жолугушууда Садыр Жапаров Кытай Кыргызстандын негизги соода жана инвестициялык өнүктөштөрүнүн бири экенин белгилеп, Кыргызстан менен Синцзян Уйгур автономиялуу район ортосунда соода жүгүртүү көлөмүнүн өсүшүнүн оң тенденциясын айтты.
Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбооруна токтолуп, бул Кыргызстан менен Суар ортосундагы соода экономикалык кызматташтыкты тереңдетүүгө салым кошуп, экономиканын башка тармактарын өнүктүрүүгө да мультипликативдик таасирин тийгизерин белгиледи. Кытай компартиясынын өкүлү өлкөлөр ортосундагы өткөрмө пункттардагы инфраструктураны жакшыртуу демилгесин колдоп, алардын санын көбөйтүүгө кызыктарлыгын айтты. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоорунун 3 тарапка тең чоң экономикалык маанисин белгиледи. Муну менен катар башка тармактарда да кызматташуунун мүмкүнчүлүктөрү боюнча сунуштар айтылып, Кытайдын жогорку окуу жайларында Кыргызстандан барган студенттерди окутууга квоталарды көбөйтүү сунушталды. Чүй облустук прокуратурасы тарабынан Ала Мөдөн районунун акиминин орун басары жер мунапысы боюнча комиссиянын төрагасы кылмыш жаза кодексинин коррупция беренеси менен шектүү катары кармалды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын маалымат кызматы кабарлады. Маалыматка караганда райондук мамлекеттик администрациянын алдында түзүлгөн жер мунапысы боюнча комиссиясы тарабынан Лебединовка айыл өкмөтүнүн аймагындагы 66,18 гектар мамлекетке тиешелүү айыл чарба багытындагы сууга тайдоо жерлерди жер мунапысына киргизип, калктуу конуштар категориясына билип туруп мыйзамсыз которушкан. Бүгүнкү күндө тергөө тарабынан аталган кылмышка тиешеси бар башка кызмат адамдарын аныктоо чаралары көрүлүүдө. УКМК массаж салондорун калкалаган деп Бишкектин 1 май райондук милициясынын 3 кызматкерин кармаган учурдун видеосун жарыялады. Кадрдан милиционерлердин үйүн иштеген жерин жана массаж салонун тинтүү учурунда ири суммадагы акча курал жарактар чыкканын көрүүгө болот. Атайын кызмат кармалгандар Борбор калаадагы массаж салондордун ээлеринен акча алуу үчүн туруктуу коррупциялык схеманы уюштурушкандыгы аныкталганын билдирген. Алар негизсиз рейдтерди жүргүзүп, салон ээлеринен калкалайбыз деп ай сайын акча алып турушкан. Бул иш ачыкталгандан кийин 1 май райондук ички иштер башкармалыгынын башчысы Мирлан Ниязалиев, анын ыкчам иштер боюнча орун басары Улан Орозалиев, кадр иштери боюнча орун басары Эрмек Момуналиев жана Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө башкармалыгынын башчысынын орун басары Улан Бектемишев ээлеген кызмат орнунан бошотулган. Көп өтпөй эле алардын ордуна жаңы жетекчилер дайындалган. Мамлекеттин келечеги билимдүү, тарбиялуу жана ыймандуу жаштардан көз каранды. Андыктан учурда коомчулукта бала тарбиялоодо бир топ кемчиликтер орун алып келет. Буга байланыштуу Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгы бүгүн мектеп окуучуларына милиция кызматкерлеринин күнүмдүк аткарган жумушун көрсөтүү үчүн ачык эшик күнүн өткөрдү. Ага Борбордогу Октябрь, Ленин, Свердлов жана 1 май районунун аймагында жайгашкан орто мектептин 9-10, 11 классынын окуучулары катышты. Иш-чара окуучуларга атене балага үлгү деген ойдо таза жашоо, коопсуз келечек курууга кадам жасоо учурдун талабы экенин кызыктыруу менен жеткирүүнү көздөйт. Ошондой эле окуучулар кызыккан суроолоруна да жооп ала алышты. Айта кетсек, мындай иш-чараны шаар милициясы жыл сайын өткөрүп келет. Сегодня, как и всегда, ежегодно проводим данный. Жылдагыдай эле быйыл да ачык күн өткөрүп, окуучуларды кыргыз милициясынын күнүмдүк иши менен тааныштырдык. Окуучулар 4 топко бөлүнүп, анда шаардык милициянын ичинде кызматтардын аткарган иши тууралуу, тагырагы нөөмөт бөлүм, коомдук коопсуздук кызматынын кырдаалдык борбору, музей, криминалисттик кызматынын иш бөлмөсүндөгү эксперттик каражаттар, имараттагы машыгуу залы, көргөзмөдөгү жаңы үлгүдөгү курал жарактарын, атайын экипировка кийимин жана ок атуучу жайы тааныштырылды. Мында сырткары басма сөз кызматынын ишин көчмө кабылдама жана кызматкерлерге келген жаңы үлгүдөгү автоунаалар менен тааныштырылды. Ош облусунун Кара Суу районундагы Кумар Момбеков атындагы орто мектебинде атырдын жытына ууланган 6 классынын окуучуларынын абалы жакшы, бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлиги кабарлады. 29 мартта аталган билим уясындагы 6 классынын окуучусу мектепте атыр чачып ойноп, анын натыйжасында класстагы 43 окуучунун абалы начарлап, саат 16:00 тарта Ош облустук балдар ооруканасына түшкөн. Дарыгерлердин көзөмөлүнөн соң 18 окуучуну 24 саатка текшерүү үчүн ооруканага жаткырып туруу боюнча чечим чыгарылган. Калган окуучулар үйлөрүнө жиберилген. Билим берүү министрлиги билдиргендей, бүгүн 18 окуучунун 13 үйүнө амбулатордук дарыланууга жиберилди. Калган окуучулар дарыгердин көзөмөлүндө ооруканада калтырылды. Райондук оорукананын дарыгерлери тарабынан атайын консилиум өткөрүлдү. Анын натыйжасы боюнча кечээки ооруканага жаткырылган 18 окуучунун
Onun için üyünü ambulatordok darlanuğa ciberi boyunca çeşim kabul aldı. Sebebi alardın den soluğuna hiç kanday doğu etken emez. Kanatlandırarlık tepta oldu. Alemi 5 okuçu uçurda orozo karmap çatkan, anan immuniteti biraz naçar bolgonduğuna baylanıştu. 2 gün koşumça. Bugün erten dar kanada, or kanada koşumça travmatologiya bölümünde gözümüldü kaltırıp duru çeşimi kabul alındı. Бүгүн Борбордо кыргыз эл акыны драматург Райхан Шүкүрбековдун 110 жылдыгына карата эскерүү кечеси өттү. Акындын өмүр чыгармачылыгына арналган адабий кечеге коомдук ишмер Роза Айтматова, Шүкүрбековдун жакындары, жазуучулар жана мектеп окуучулары катышты. Мектеп окуучуларын акындын чыгармалары менен тааныштырууга багытталган эскерүү кечесинин жүрүшү туурасында кийинки материалда. Талас'tan çıkan Raykan Şükürbekov'tun 110 yıldığı bugün Borbordogu Kasımalı Bayelinov atındağı Respublikalık Baldar jana Jaştar kitepkanasında belgilendi. Akındın baldar üçün yazılgan çıgarmalarının tarbiyalık manisi teren bolgonduktan dramaturgtun saamalığı atayın baldar arnalgan. Antkeni klasik akın yazuuçularды eskeruü menen birge mektep okuuçuların alardın çıgarmaları arkılu tarbiyaga ündöö maanilüü. Bugünkü iş çaranın ötkörü maksatı bizdin giyinki muundagı baldardı kitepke tar klasik yazıçıların çıkarmalarını okutu. Anan uşul baldar, uşul akındın çıkarmalarını okuganda yaşlar okusa, misal cindi suusu ne, bir tarbiyalık manisi var. Baldar da uşunday tarbiyaga tartu, ruhu dünyasını östürü, cana kitepke tartu maksatında. Raykan Şükürbekov'tun yazıuçuluk talantı öz zamanında ötü kurçte bağlangan. Al tabiatından talantı satirik bulgunduktan, ayrıkça joğuru jaktağılar akındın sınınan seslenip durganı eskerilet. Bıyılkı yıl, Törökün Aytmat'tın yılı. 120 жылдыгы. Быйылкы жыл Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгы. Быйылкы жыл Райкан Шүкүрбековдун 110 жылдыгы. Муну бүтүндөй Кыргызстан эли белгилеп жатышат. Мезгили келгенде, учуру келгенде мектептер, райондор, айрыкча Талас облусунун райондору белгилеп жатышат да. Бишкек шаарындагы 38-чи мектеп бул ошо Райкан Шүкүрбеков атындагы мектепте жылдын башында ошо мектепте сонун иш-чара өткөрүлдү. Балдар ошол мектептеги балдар билет экен, жакшы билет экен, ошол сонун постановкаларын ырын айтып ошондо өткөрүлдү. Бул экинчи иш-чара. Эми вуздарда конференциялар өткөрүлөт. Анан мареке дагы мындай бир жазуучу союз дагы өткөрөбүз мындай мындай маалыматты жайылтуу максатында. Коомдук ишмер Роза Айтматова учурунда Райкан Шүкүрбеков менен кошуна жашаганын айтат. Шүкүрбеков мыкты акын, сатирик болгонун айткан Айтматова буларга токтолду. Бир жолу Чыңгыз Төрөкулович жанагы Тополёк мой в красной касынке деген чыгармасын жазганда ошо жерде бир аял бар жанагы Ильястын үй бүлөсүн бузам деген. Анын атын Райхан деп коюптур. Анан кийин Райхан экен достору бар, окуп алып күлүп, бул эмне? Сен жакшы көргөн ининиң сенин атыңды аялга бериптир, анан дагы бузулган аялга деп. Анан Райхан аке баягы абдан таасирленип анан кийин биздин үйгө келет түштө. Түштө апамдан башка эч ким жок. Анан апам кел, кел, отур. Деп экөө чай ичип отурса анан айтат мен Чыңгызга таарындым. Менин атымды ушинтип коюптур, менин досторум бар күлүп атат. Ой айтайын анда таарынба деп анан ал киши кетип калат да. Анан Чыңгыз жумуштан келгенден кийин апам айтат ай Райкан экең сага таарынып атат, ушундай кылып койгон турбайсың десе ойлонбоптурмун деп анан ошол замат үйүнө чуркап кетти да үчүнчү этажга барып Райкан аке кечирип коюңуз мен ойлонбоптурмун кийинки чыгарылышында атын өзгөрттүм деп анан кийин Кадича деп койгон. Таланттуу сатирик акын, драматург жана чебер котормочу Райкан Шүкүрбеков 1913 жылы Талас облусундагы ошол кездеги Акчий деген жерде туулган. Атасынын 110 жылдыгына келген кызы Айдай Райкан кызы мындай жашты белгилүү кылымда бир жолу келген учур дейт. Ал камкор ата болгонун эскерип, Эки бөжөк деген чыгармасындагы оң каарман өзү болгонун айтат. Эки бөжөк деген жумок жасалган бир өтөнтек бөжөк. Ал сиңдим, конечно. А жакшы бөжөгүм мен болчумун, постарше уккан бөжөгүм мен болчумун да. Анан аягында сонун кылып жазылганда жомокту уктуңбу балам?
тентиктик балага жаман деп койгонда ушундай сол нерселер болчу. Ошондойлор Айкан Шүкүрбеков философиялык ырлардын, жүрөктү толкуткан назик лирикалардын да автору болгону белгиленди. Акын көбүнчө ырларында жаңы оригиналдуу пикир айтып, лирикалык каармандардын ички сезимин ача билгендиги менен айырмаланган. Акылай Маратова, Тынчтык Көлбаев, New TV. Бүгүнкү чыгарылышыбыз ушуну менен жыйынтыкталат. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча аман болуңуздар.